Я акыл ап кеди. Акыл ап кет, туган күнүн куттуу болсун. Ден саулугуң жакшы болсун. Ой, молодец. Аурма. Угу. Бай бол. Ой, молодец. Акендин мамандын кызыгын көр. Ой, молодец. Айтып ап туган күнүн куттуусун. Аурма. Бай бол. Аспанын ашыгын бол. Аспанын ашык болсун. Ден саулугун жакшы болсун. Ой, молодец. Үйгө айтпайсың да. Машинаң болсун. Ой, молодец. Рахмат.